саламатсыздар ма? Электр тизбектер теориясы жана субат техникадан 5-чи дарс. Дарстын такырыбы тизбекти жана параллель кошуу жана алардын жумуш режимдери. Тизбектин пассив элементтерин тизбекке кошуу. Дарстын жоспору. Электр козгоочу күчтөрдүн тизбекке кошуу. Потенциалдык диаграмма. Электр тизбегинин пассив элементтерин мисалы ретинде тұрақты ток тизбегинде тек гана бир параметри кедергини сипатталатын резисторды алууга болады. Резисторларды тизбекке кошуу дегенimiz, алардын устарын бардык резисторлор аркылуу бир гана ток өтүүгө жетип кошуу. Тизбекке кошуудун мисалы ретинде 7-де 1-чи сүрөттө көрсөтүлгөн сызбаны алууга болады. Тизбекке кошуу кээ жагдайда тармактолгон электр тизбегинин бир тармагы болуу да мүмкүн. 7-де 1-чи сүрөттөгү тизбектеги резисторлордагы түрлөр оң заңы боюнча аныкталады. U1 тең R1I, U2 тең R2I, U3 тең R3I. 7-де 1-чи сүрөттө резистордун тизбекти жалганы көрсөтүлгөн. 7-де 1-чи өрнөктөн тизбекке кошулган резисторлордагы түрлөр тизбек функциясынын тизбектеги туура пропорционал экендигин көрөбүз. U1, U2, U3 тең болады, R1, R2, R3. Карастырып отурган тизбектин устарындагы кернеу ушул тизбектин жеке бөлүктөрүндөгү кернеулөрдүн кошулушуна тең болады. Бул Кирхофтун экинчи заңынын салдары болуп табылады. U тең U1 кошулган U2 кошулган U3 тең болады, R1 I кошулган R2 I кошулган R3 I. Бул жерде I бирөө болгондуктан жакшыраак кортуна чыгарабыз. I тең R1 кошулган R2 кошулган R3 немесе R тең I R I болады. Кедерги тизбектин жалпы немесе эквивалент кедергиси. Тизбек бөлүгүнүн кедергисин башка бир нактык кедерги менен алыштырганда тизбектеги токтордун жана кернеулөрдүн шамаларын өзгөртүүчү кедерги эквивалент кедерги деп аталады. Алынган нәтижелердин негизинде мынадай түзүм жасалууга болот. Резисторларды тизбекке кошуу кезинде эквивалент кедерги тизбек бөлүктөрүнүн кедергилеринин кошулушуна тең болот. Яны R тең кошумда RI. Электр энергиясынын алыштыруучуларды тизбекке кошуу номинал тұрақты номинал токтору бирдей тутуучуларды электрмен камтамасыздандырууда номинал кедергилердин кошулушу энергия көзүнүн номинал кернеүүнө тең болгон жагдайда колдонулады. Энергия кабылдагыч тендери иштен чыкканда бардык тизбектин жумушу токтойду. Тизбекке кошуудун ошол кемчилиги онун колдонулуун чектейди. Электр тизбегиндеги потенциалдардын ушул тизбектин кедергисине тәуелдүү карамын график түрүндө кескиндүү потенциалдык диаграмма деп аталады. Электр тизбегинин потенциалдарын эсептөө кезинде тизбектин бир нүктөсүнүн потенциалын өзгөртүү деп аламыз жана де ошол нүктө жермен электрлик кошулган деп эсептелинеди. Ал калган нүктөлөрдүн потенциалдары ошол нүктөгө катышты аныкталады. Ошондуктан электр тизбегинин кез келген нүктөсүнүн потенциалы ошол нүктө менен жер арасындагы кернеуге сан жагынан тең болады. Mm-hmm.